Бисмиллахи. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин подписчиктер, жылкы көрөрмандары, туугандар! Бүгүн Чүй областы, ушул жердеги пригородный мал базарынан, Бишкектеги пригородный мал базары, бул жер бир аз чаканыраак болот. Ушул жердеги жылкылардын бааларын билгени келдим. Бүгүн 13-апрель, алтынчы күн. Ушул жердеги мини мал базар болуп жатат. Ушуну азыр сиздерге тартып көрсөтүп берейин. Сиздер видеого класс басып, каналга катталып туруңуздар. Бисмилла дегенде эле, ушул жерде мына кара ат бар экен. Жигит, кара ат канча? 120. Ютубка киргизип коеюнбу? 120 000. Жашы канча? 4 жаш болду, 4 жаш бир аз экен. 120 000 сом сурап атат базарда, туугандар. Сизди тартпай элем, туугандар. Бул жерде азыр аттар, тайлар баары жогу эле аралашып турат. Азыр мына тайлардан дагы бир көрсөтүп коеюн. Булардын жаштары канча, жигит? 1 жаштыктар, а? Экөө тең эркек экен, а? Эркек. Мына бойлору примерно канча чыгып калат? 1,45тин тегереги экен, эми плюс минус болушу мүмкүн азыр, себеби бизде метр жок. Мына, туугандар, экөөнү тең көрүңүздөр, 1 жаш чыкмак экен. Баалары канча, баалары? 100 000, аркасы 130 000. Беркиси 100 000 сом экен, аркысы 130 000 сом экен. Породасы кандай болуп калат? Дончак дейт породасы. Мына, 130, 100 000 сом. Так, номер айтып коюң, шеп номерин айтып бер, шептердин номерин айтып бер. Так. 0505. 0505. 00. 00. 99 60. 99 60. Ушул номерге байланышыңыздар тай издегендерге. Бул жерде дагы бир жакшы тай турат. Шеп, канча деп атасыз тайды? 120. Кара, чум кара тай экен, а? Жашы канча бунун? 1 жаш. 1 жаштык, 1 жаштык. Мына, туугандар, камыш кулак болгон. 120 000 сом экен баасы. Бою канча чыгып калат? Боюн билбейт экен, а так негизи жакшы экен, эркек. Номериңизди айтып коюңуз, киргизип коеюн. 708. 0708. 80. 80. 52 53. 52 53. Ушул номерге байланышыңыздар. Негизи мына 1 жаш чыкма, баасы 120 000 сом сурап жаткан баасы. Атты тартып коеюнбу, жаныбар азыр? Бер, буруп кой. А, нары бери бастырсаң, бастыра бер, бастыра бер. Чүдө астыга бастыр да, анан бери кайтара бер, бери кайтара бер. Бою чоң ат экен, жаныбар. Болду, ушул жерге токтоп туруң. Мына капталган туруп тур. Мунун жашы канча бунун? Жазга 4 ай болот, азыр 4 ай болду. Жазга 4 ай, 7 жаш болот, а? 7 жаш. Бою канча мунун? Бою 1,70 плюс. 70 жогору. 70 жогору. Улагы, үйүрү барбы? Үйүрү гарантия. Улакка эми үйрөт. Улакка эми үйрөтүлүп атат. Бою 1,70 плюс дедиңиз да. Баасын долларга айтасызбы, сомгобу? 700. 700 000 сом. 700 000 сом. 7,5 доллар болот экен да, 7,5 доллар. Номериңизди айтып бериңиз катараак. 773 90 60 81. 700'ün 7,5 доллар ғой. Канча болуп калат? 8000 доллар болуп калабы? Бою эмне, 1000 долларын 90 000 сом болот да. Жок, ошо 8000ге жакын болуп калат да. Ошо 7,5 доллар болсо керек негизичи. А так мына, так, номер дагы бир мага айтып коюңуз, мен. 773. 996, плюс менен жазасыздар, 773. 90. 90. 60. 60. 81. 81. Баасы мына ушу 7,5 доллар болуп калат. Ээсине дагы чалып Сүйлөшөбүз. Байланышыңыздар. Мына чет жактарга, ошон үчүн кодду айттым. Бою бир барондун ба, ноокаттагы барондун айтасызбы? А, болду. Барон деген атактуу Кыргызстанда чоң ат болгон. Ээсин тааныгандар болсо, жазсаңыздар. Ошонун баласы дейт. Бою 1,70 жогору экен. Азыр эми дальше дагы көрсөтөйүн. Мына нары бери бир бастырыңызгын. Мощный да, мына бир мага жакты, өзү да жеңил экен. Бир эки ойнотуп бир бастырыңызчы. Мына бышты, 3 жаш, а? 3 жаш, ооба. Мына 3 жаш бышты издегендерге, туугандар. Өзү аябай элпек экен, басканда куйрукту көтөрүп, антен кылып алып басат экен. Мына бою канча чыгып калат ушунун? 1,56. 1,56, 3 жаш быш да. Токтоп туруңуз го ушул жерге. Баасын канча дедиңиз? 160 000. 160 000 сом. Буту колу таза, а? Таптаза. Мына, туугандар, 160 000 сом сурап атат. Бери сиз бастырыңыз, номериңизди катар айтып коюңуз. 705 89 05 05. Мына ушул байкебизге байланышыңыздар. Адреси Нижний Чүйдө турат. 160 000 сом сурады. Бышты, 3 жаш экен. 3 жаштагы бышты. Болду, мына. Азыр дагы жактан көрсөтүп коеюнчу. Кара күлүктү канча деп атасыз? Ютубка киргизип коеюн. Ютубка киргизип коеюн, ассалам алейкум. Канча деп атасыз? Мен баасын айтып коеюнчу, баасын. 400 сурап атасыз, а? Болду. Акебиз 400 сурап тур. Мынаны шоколад канча деп атасыз? 200 миң сом кем бар, а? Жашы канча, шеф, бунун? Алтысы, 9 жаш болуп калат экен. Үйүр, улагы барбы? Улагына да, үйүрүнө да гарантия экен. Баасы 200 миң сом кем болот экен. Номериңизди айтып коюңуз, сиз ютубка 0507. Жүктөп коюн. 0507 19 09 82. Кайсы жерде турасыз? Беловскийде. Мына байкебизге байланышасыздар. Баасын 200 миң сом турады. Өзүңүздөр көрүп болдуңуздар, улагы, үйүрү гарант экен. Болду. Так, дальше көрсөтөм, баштайын. Мына кара күлүк канча экен, кара күлүк? Кара 80 миң. 80 миң сом. Жашы канча? Жашы 2 жаш. 2 жаш. Минги. Опа, мына жетилеп коюңуздун бири астыга. Мына, туугандар, арзаныраак нерсе издеңиздер, мына кунан чыкма экен, 2 жаш, минип үйрөтүлгөн экен. Жош, минги. Жош. Болду. Так. Мына ээр токуп жүргөн, үстүндө көрөсүң. Ай, уже ээр токуп жүргөн экен мурунда. Үстүндө бираз. Оозтордо жешин. Бунун породасы кандай болуп калат, шеф? Породасын билбейм. Породасын билбейсиз, а? Бою канча? Билбейм, бир 45 го дейм. 1.45 жогору же ошонун тегерек экен да. Да, 80 миң сом турады. Так, номерди айтып бериңиз. 708. 0708. 87. 87. 33 97. 33 97. Мына ушул арзан чыкты, туугандар, кунан чыкма экен. Негизи базарда сурап жаткан баасын артыңкы корпусуна көрсөтүп коеюн, если алыс жактан көрүп аткан болсоңуздар, соодалаша бересиздер. Номерин алып койдум. Алман аке, базарда эмне жаңылык? Базарда арзанчылык болуп атат да. Арзанчылык кылды, соода жок десеңиз. Жакшы эле, жакшы эле. Болду, болду. Жакшы менен баратат. Ооба, мында бооз бээ бар экен. Ооба, бээни канча деп атасыз? Бооз экен, а? Баасы 100 000 сом экен. Мына, туугандар, так, дальше көрсөтөйүн. Жети тай канча деп атасыз, шеф, мынаны? Эркек экен, а? 75. А, ургачы, 75 000 сом экен. Мына энчиге тай издегендерге 75 000 сом турат, ургачы тай экен. Азыр эми дальше көрсөтөйүн. Ооба, айгыр канча дедиңиз? Алдыңызбы? 150 000 сом. Айгырды 150 000 сурап атыптыр. Мына, туугандар, базардагы сурап жаткан баалары. Пока соода боло элек. Ушу көк бышны берип жетилесиз. Мындай бир көк бышты дедиле, ушуну дагы көрсөтүп коеюнчу азыр. Байкебиз каяка жетилеп кетти да, тартып коеюн десем. Шеф, мына бышты болчу, а? Бир мына жака жетилеп койсоңуз, бир көрсөтүп коеюнчу. Мини үйрөтүлгөн, а, мощный дегенсиз, а? Минги. Күлүк. Күлүк мощный экен, туугандарына. Бою? 160 сурап атам. Баасын 160 миң сом сурап тур. Бою канча чыгып калат? Бир Ченейген жокмун. 55 плюс минус болуш керек, а? 55. Чу деп коесуң го. А, мына, туугандар, 160 000 сом сурап тур, базарда сурап жаткан баасы. Өзү үйрөтүлгөн экен, мына корпустарына көрүңүздөр. Так, номериңизди айтып коюңуз. 707. 0707. 177. 177. 916. 916. Ушул номерге байланышыңыздар. Баасын 160 миң сом Бүт сурады. таза, улак көрө элек. Буту колу таза. Кол таза экен, а? Так, мына. Калган телефондон эми. Жаңы үйрөтүлдү да бул. А, жаңы үйрөттүңүзбү? Өзүм үйрөттүм. А, болду, болду, мына. Көрдүңүздөр, эми дальше дагы арзан тайларды дагы тартып көрсөтүп коеюн. С деген эркек тайлар экен. Тайлары канча деп атасыз, мына оптом кормаласыз го? 50дөн үчүн, булар болсо 58. Эркектер, а? 50 000 сом, 58 000 сом. 50 000ден могу астындагы с деген эркек тайлар 50 000 сомдон сурады. Наркысын 58 деди окшойт кунандарды. Жал менен турган. Онда да бир жакшы өспүрүм турат. Байке, жашы канча бунун? 2 жаш кунан. Үйрөткөнсүзбү? Баасын канча сурадыңыз? Баасы 130 000 сом. Эртең менен байланып турган экен, сизди аябай издешишет. Эртең менен келгенде издеп атышты эле. Эмнеде байлап турган? Байлап коюп кеткен экенсиз. О, могу жерде Оштон келген балдар кызыгып сурашты эле, анан эсиз деп мен да көрбөдүм да. 100 Жерге байлап туруп кеткен 130. 130, а? Номериңизди айтып коесузбу, ютубка киргизип коеюн. Туруп үйдөн да сатып каласызбы? Номерди айтпай эле коеюн үйдөн. Азыр деле сатып кетчү деле болуп десеңиз. Болду. Буйруган болот иши. Болду. Бирок жана аябай издеп эме кылышкан, өзүңүз жок экенсиз да. Мына байкебиздин номерин алайын десем, сатылып кетет дейт. 130 000 сом сурап тур, туугандар. Базардагы, так, мына базар уже аз кирип атат, күн базар сайын азайып атат, жылкылар жайлоого кетип. Тартып коеюн, а? Карабайыр, кыргыз жылкы, чуу жаныбар. Эркек экен, а? Эркек. Бунун жашы канча болуп калды? Полторашка. Баасычы, баасы? 60 000 сом кеми бар экен, а? Базар баа бердиби? Канча берип атат? 52, 53 берип атат. 52, 53 берип атат дейт. Так, болду. Номер? 702. 0702 123 800. Мына, туугандар, көрдүңүздөр, тиги башынан бул башына чейин тартып келдим. Негизи жылкы базар сайын аз эле кирип жатат. Болгонун сиздерге тарттым. Сиздер видеого класс басып, поддержка кылып коюңуздар. Кызмат сиздер үчүн бекер. Анан реклама үчүн номерди коем, тарттырам дегендер болсо. Мына, туугандар, көрдүңүздөр. Кийин эртең кудай кааласа, Сокулукта тартып аракет кылып берем. Эмнени тарт деп жазсаңыздар, ошону мен обязательно окуп тартам, туугандар. Эми ар бириңиздерге комментарийге жооп бере албайм, бирок окуп айтканыңыздарды обязательно издеп тартам.